Саламатсыздар ба, футзал сүйүүчүлөрү. Фарватер жана Ирем командасынын ортосундагы беттеш башталды. Мынаптан бүгүн өтө кызыктуу таймашты бүтсөк болот. Бул эки командадан Башбай Салимбаев жана гол. Тереңден чыгарылган пасты ошентип төшү менен токтотуп туруп, андан кийин бир кыйын аракет менен алыскы бурушка. Атаандаштын аябай антына чейин жетип барган аракет болот. Шат Мухамеджан Шарипов жана Бирмамбет Кадыров гол. Команда капитаны ал Нурсултан Абдулдаевдин чолок шырмын кармап алган эле гол. Максат Алимов тосмону жарып өтүп кетти. Азыр эки оюнчунун ортосунда Мирлан Канет Омурсултанов ал жоголтту топту. Ропиев Максат Алимов дарбалачы менен бирме бир гол. Эсеп 1-3. Эрем командасы ошентип ишенимдүү алды да. Фарватер жана Эрем командасынын ортосундагы экинчи тайм башталды. Азыр болсо оюнчулардын алды эсимдерге салуу төлүү жана гол. Файзали Сардоров алыстан соккузатып гол жарат. Данияр Абдрайымов бул башкы машыктыруучу жана аштырып жаңырды гол. Юлдаштай Салимбаев азыр Максат Алимовго топ калтырды жана жыйынтыгында Максат Алимов хеттрик жасады. Эсеп 2-4. Ропиевдин потенциалы өтө жогору. Гол. Файзалинин соткусу гол. Бул голдун автору Ильяс Чотпаев. 4-3-2-1 жана убакыт соңуна чыкты. Урматтуу футзал сүйүүчүлөрү, эсеп тең-тең жана Эрем командасынын ийгилиги менен куттуктайбыз. Бүгүнкү беттеште жеңишке жетүү үчүн 4-4 эсеби аларга жетиштүү болмок, мына ошону ишке ашырды